Иш-чарага жергиликтүү жазуучулар, ыры ышкыбоздору жана мектеп окуучулары катышып, улуу акынга арналган ырсаптарын окуп, обондуу чыгармаларды аткарышты. Ар бир аткаруу залдагы көрүүчүлөргө Алыкулдун терең ой жүгүртүүсүн, сезимге бай поэзиясын жана элге болгон сүйүүсүн дагы бир жолу сездирди. Бүгүнкү жаңы имаратыбызда поэзиянын алпы Алыкул Осмоновдун 110 жылдыгына арналган поэзия кечеси уюштурулду. Мындан ары ошо биздин келечектеги пландаштырып жатабыз. Ушул шаардагы ыры жазуу ашкыбоз окурмандардан топтолгон же балдардан, окуучулардан жана ушундай жаш ыр жазгандардан топтолуп бир ийрим уюштурсак деген өзүбүздө турат. Ошол ийримди уюштуруп алат деген ойдобуз. Кечеде акындын дүйнөлүк адабият менен тыгыз байланышы да белгиленди. Алыкул Осмонов кыргыз окурмандарына Шота Руставелинин Жолборс терисин жамынган баатыр чыгармасын жана орус классиктеринин бир катар эмгектерин кыргыз тилине алып келген таржымалы тууралуу да ой пикирлер айтылды. Бүгүн Балыкчы шаарынын шаардык Сапарбек Касманбетов атындагы Борбордук китепканада Залкар акын Алыкул Осмоновдун 110 жылдыгына арналган маареке поэзия кечеси болуп өттү. Эми бул Залкар акын жөнүндө айтып отурса абдан сөз көп. Ал кишинин элге кенедей аз жашаса да ушунчалык саз жашап өзүнүн аз өмүрүндө элге көнөрбөс мурас кылып эмгегин, тоодой эмгегин калтырып кеткен десек болот. Андан сырткары котормолору дагы орустун улуу жазуучулары Пушкиндин жомоктор жыйнагы, Евгения Онегинди, Шекспирдин Отеллосын, ошондой эле Крыловдун тамсилдерин, Шота Руставелинин Жолборс терисин жамынган баатыр чыгармасын которгон. Бул авторго караганда Алыкул Осмоновдун котормосу ушунчалык көркөмдүү, элдин жан дүйнөсүн өзүнө тарткан жана элге ушунчалык абдан көркөм кылып жеткирилген деп аябагандай бийик баа берген да. Иш-чаранын уюштуруучуларынын айтымында мындай маданий жолугушуулар жаш муундардын поэзияга болгон кызыгуусун арттырып, улуттук адабияттын баалуулугун терең түшүнүүгө өбөлгө болот. Бул эскерүү кечесинде Алыкул Осмоновдун чыгармалары аркылуу кыргыз тилинин көркөмдүгү, сөздүн күчү жана руханий мурастын түбөлүктүүлүгү дагы бир жолу далилденди. Нуржан Дөөткулова, Сталбек Саманчиев, Мадина Абакирова, Ысык көл жаңылыктары үчүн Балыкчы шаарынан.